Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. КТРК Спорт телеканалында арена берүүсү башталды. Кызматыңыздарда Кубан Жумамединов. Бул спорт түрү менен машыккан кээ бир адамдар өздөрүн заманыбыздын гладиаторлорубуз деп эсептешет. Кээ бир көрөрмандар түшүнсө керек, бүгүн эмне жөнүндө, кайсыл спорт түрү жөнүндө сөз кыларыбызды. Бул албетте аралаш уруш өнөрүнүн спортчулары менен маек курабыз. Аны эмесе дароо биздин студиябыздын конокторун тааныштыра берсек болот. Аны эмесе Колизей жана Web Selection уюмдарынын чемпиондук курун багындырган MMA жана грэпплинг боюнча спорт чебери Кайрат Нурбай уулу жана ошондой эле анын жанында бүгүн MMA боюнча Кыргызстандын 2 жолку чемпиону, эркин күрөш боюнча спорт чеберине талапкер Базарбай Акылбеков. Саламатсыздарбы? Кандай келип алдыңыздар? Маандай кандай? Ассаламу алейкум. Жакшы келип алдык. Ассаламу алейкум. Жакшы келип алдык. Буюрса жакшы баа. Жогоруда белгилеп өткөндөй, дүйнөлүк кээ бир мушкелдер, ошондой эле Кыргызстан ичинен дагы жылдызды жанган кээ бир мушкелдер өздөрүнүн маегинде айткан, бул MMA мушкелдери заманыбыздын гладиаторлору деп. Бул пикирге кандай кошуласыздарбы жана өзүңүздөрдү гладиатормун деп эсептейсизби? Эми азыркы заманга салыштырганда ошентип байсак деле жаңылышпайбыз, Азыркы заманда мурун элдер гладиатор дешсе, азыр мушкер болуп калган. Боецтер деп айтылса. Кошулабыз ошого. Анда кошулам. Жогоруда албетте бир нече курулдун ээси экениңиздерди билебиз. Ал жөнүндө ананыраак сөз кылалы. Азыр баштан болсун сөз, жаш кезиңизде спорт менен кантип машыгып калгансыз? Бала чак кайсыл жакта өткөн? Мен өзүм жөнүндө айта кетсем, Аламидин районуна караштуу Октябрь айылына чоңойгом. Ошол жакта бала чагым өттү. ММАге тагыраак айтканда эркин күрөш менен баштагам мен. 16 жашымда эркин күрөш менен машык баштагам. Андан ары эркин күрөштө жүрдүк, күрөшүп, анан азыр сиз айткандай азыркы заманда ММА өнүккөн спорт десем жаңылышпайм. Ошондуктан ММАге өттүк, ошо ММАде машыгып, азыркы учурда 5 жылдын жүзү болду машыгып жүргөнүмө. Сиздин? Мен Акылбеков Базарбай, Нарын областынын Кочкор районунун Көкжар айылында туулуп өскөм. Мен окуп жүргөн кезде эле кичинекей кезимде аябай спортко кызыкчумун. Окуп жүргөн кезде мен борьбага, күрөшкө барып жүрдүм. Андан сырткары үйдө дагы кичинекей скалатка груша немелерди илип алып, кичинекей кезимде эле кыялданчумун. Анан окууну бүтүп шаарга келдим. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынын Дене тарбия спорт академиясынын 4-курстун курсунун студентимин, быйыл бүтөм. Мен Тагай бийге 2-чи курсумда келгем, ММАге кызыгып, азыркы убакта ошол жакта тренировка кылып, дагы көптөгөн ийгиликтерди багындырам дейм. Дал ушул ММА спортуна эшигин ачып кирип келгениңиздерге эмне себеп болду жана алгачкы беттешиңиз эсиңизде барбы? Бул ММА өтө кыйын спорт десем жаңылышпайм. Анткени бул жакта бүт спорттун түрлөрү бар да, ошондуктан смешанный единоборство деп айтылат. Бул спортко келгеним себеби негизи өзүмө мындай коргонуу эле максатта барган биринчиден. Анан өзү эле мындай уланып кетти десем мындай болот да. Анткени бизде эми мындай балдардын арасында мындай атаманчылык деген болот да, мектеп учурунда ошого байланыштуу мен өзүмдү коргоп, мындай алыс эместигин билдирем деп мындай спортко баргам да. Анан ошонун артынан ушу спорт менен байланыш болуп калды. Анан алгачкы профессионалдык беттешиңиз эсиңизде барбы? Кайсыл жылы, канча жашыңызда ошол 8 бурчтукка чыккансыз? Мен алгачкы беттешим бул Талас шаарында өткөн. Жаңы эле 18 жашыма толгон чыккан кезимде. 20-июль 2018 жылы. Ошол кезде 18 июль өзү тулган күнүм, 2 күндөн кийин эле профессионалдуу беттешимди өткөздүм. Бул беттешим Хасан Жумаев деген тажикстандык боец менен болгон. Анын көрсөткүчү ал кезде 3-2 болчу, мен жаңы эле дебюттук беттешим болчу. Аны биринчи раундтун 4-мүнөт минутасында уттум да, аны технический нокаут менен биринчи жеңишимди өзүмө камтыдым. Анан сиз буга чейин Кыргызстандын 2 жолку ММА боюнча чемпион деп айтып өттүк. Буга чейин сүмөнчүктөр арасында көп беттештерди өткөрүпсүз. Анан учурда профессионалдык деңгээлде чыктыңызбы же качан чыгайын деп пландап жатасыз?
Мен бул убакка чейин любительский бойлорду өткөргөм, 2 жыл болду. Жакын арада эле чыктык профессиональный бойго. Азыркы убакта 2-0 да. Демек, буга чейин 2 беттеш өткөрдүңүз. Анан акыркы беттешиңиз тууралуу сөз кылсак, кайсыл мушкер менен беттеш болду жана кайсыл уюмдун алкагында болду? Бул деген Каракол шаарында Жолборстайымдын ошол неме өткөргөн. Ошол жактан Алмаз Тойгонов Алмаз деген жакшы бир боксер бала менен чыккам. Акыркы беттешим ошо болду да. Анан кандай ыкма менен жеңдиңиз, же болбосо калыстардын чечими мененби? Муун ыкмасы менен жеңдим. Демек 2-0 рекордуңуз. Эми сизге кайрылалы, рекорд канча? Бүгүнкү чейин 5 жылдан бери бул спорт түрү менен аралашып келем деп калдыңыз. Анан рекорд канча учурда? Азыркы учурда Шырдок порталына көрсөткөн көрсөткүчүм 6-1. Негизи кирбеген бойлор деле бар. Эми жалпы санын айтканда 11 беттеш, 3 жеңил узан бар да. Общий көрсөткүчүм ошондо 11-3 да. Общий 14 бой өткөзүп турмун. Буга чейинки акыркы беттешиңиз тууралуу сөз кылалы. Акыркы беттеште жаңылбасам дал ушул WEF Selection курун жеңип алдыңыз. Ошол беттеш ким менен болду? Анан ал беттеш канча раундга созулду? Өзүм бул беттеш тууралуу айта кетсем, бул беттешке аябай даярданганбыз. Бул кур биз үчүн мындай маанилүү. Тагаев Амангелди агайым экөөбүз аябай талкпай эмгек кылдык бул пояска жетебиз депчи. Соперник жөнүндө айта кетсем, Карабеков Азамат, ал экөөбүз уже 2-нчи жолу урушуп атабыз. Эми 2-нчи жолу экөөбүз курга ат чабыштык. Биринчиси дагы кур үчүн болгонбу же ал мындай? Биринчисинде экөөбүз мындай экөөбүздөн ким мыкты экенин ошону чечишкен экөөбүз 8 бурчтуктун ичине киргенбиз. Ал жолу да мен жеңүүчү болуп аталгам. Бул жолу да мен айткам да. Короче, мен бул жолу да сени утам депчи. Ал ошого ишенбей, ал жолу кокустук болгон деп экөөбүз атаңдашыбыз аябай катуу кетти. Анан 26 декабрь экөөбүздүн мындай кандай десем 8 бурчтук жабылды да. Экөөбүздүн чечиле турган күнүбүз келди, ошол күн экен. Анан биринчи раундтун 4 минута 54 секунда дегенде жеңишке жеттим. Ушул курдун ээси болуп аталдым да. Жаңылбасам дал ушул Азамат менен болгон биринчи беттеш бир мүнөткө жетпеген убакытта жыйынтыкталган. Бул экинчи беттеште көбүрөөк убакыт керек дейли. Демек күчтөнсө керек. Же кандай? Мен ага айткам да, сен по-любому биринчи раундтан өтпөйсүң депчи. Ойлонбой баары бат эле бүтөт деп. Экөөбүз аябай мындай кандай десек, ортобузда конфликт болду, аябай көп жерлерге бардык, экөөбүз көп беттештик мындайчы. Урушкан жокпуз, мындай беттеш мындай сөз талаш болду. Мен мурункусунан караганда күчтүүрөөк даярдангам депчи. Мен ага бирок айткам биринчи раундтан өтпөйсүң депчи. Биринчи беттешибизде мындай 1 минута 59 секундда дегенде. Жок, 59 секундда эми удушающий приеммен утулуп калган гильотина. Мынысындай бираз эми айырмачылык болду. Бирок по-любому биринчи раундда. Демек, ошо беттеш алдында кандайдыр бир сөз талаштар болду деп айтып калдыңыз. Негизи эле ММА спортунда ушул өзүнүн чоң ордун ээ болгондугуна байланыштуу. Ошол шоуда өзүнчө орун делейт эмеспи. Анан анын натыйжасында беттеш алдында көз караш таймаш дейбизби, бетме-бет таймаш болобу? Ошолорго болот да. Ошол учурда өзүңүздү кандай алып жүрөсүз? Мындай, кандай десем, сүйлөш керек, мындай өзүң жөнүндө элге маалымат бериш керексиң да, мындай жөн эле унчукпай отурсаң деле элдер сени карайт болду. Сүйлөш керек, өзүң жөнүндө мындай маани бериш керек да аларгачы. Мындай соперник менен мындай атаңдашы менен беттешкенде мындай көзүнө тик карап, мындай провокацияга, анан кандай десем, мындай эмоцияга алдырбаш керексиң да. Самое главное, наоборот, аракет кылыш керексиң. Ал сага эмоцияга алынып, мындай өзүн жоготуп, сөздөн жаңылып дегендей. Бирок ар бир айтылган сөздүн мындай эмесине туруш керексиң да, сөзүңдөчү. Утам дедиң, утуш керексиң. Утулуп калсаң кийин уже билбейм ал жагынчы. Ал жагы окшошпой калат. Сиздин карьераңызда дагы ушундай болду беле? Ошол беттеш алдында бетме-бет таймаш же болбосо алдында каршылаш менен пикир келишпестиктер? Жок, менде андай болгон эмес. Мен башында бирок чыгып жүргөндө кичине ойлонуу сезимдер болот, коркуу сезимдер. Ошо. Анан ошол беттешке даярдыктар канча болот? Мисалы, беттеш ушул күнү болот деп жарыялангандан кийин канча убакыт даярданасыздар? Өзү негизи спортсмен мындай, кандай десем, дайым эле даяр жүрүш керек да мындай. Албетте күн сайын даярданат, бирок беттеш күнү белгиленгенде 2 эсе көбүрөөк даярдык башталат эмеспи?
мындай бизге өзүнчө көбүнчө мындай 1 ай алдың, анан кээ бирде мындай шашылыш түрдө заменага көбүнчө бизди айтып калат. Бирок аракет кылып, мындай даяр болушка аракет кылабыз, дайым эле даярдык кармапчы. Бирок беттешке биз 1 ай, 2 ай алдың айтса, 2 ай алдың айтса, уже бүгүн айтса, уже эртеңден баштап уже жесткий тренировкага киришебиз да. Кроссфит, дыхалканы ачып, кросска чыгабыз тоолорго, ошондой эле. Сиз буга чейин 2 гана беттеш өткөрдүңүз. Алда кандай пландар бар? Кайсыл уюмдарда күч сынайм деген ойлор бар жана алдыңкы 5 жылда дүйнөдө кайсыл бир уюмда күч сынасам деген кыялдар барбы? Буюрса келечек алдыда мен да көптөгөн ошо Кыргызстандын желегин башка мамлекеттерге желбиретким келет. Кудай буюрса UFC'ге барып урушабыз. КТРК спорт телеканалында түз эфирде арена берүүсү уланууда. Бүгүн биз акыркы жылдары болуп көргөндөй темп менен өнүгүп жаткан MMA спорту жөнүндө сөз кылуудабыз. Аны эмесе конокторду таанышып өтсөк, Колизей жана Web Selection уюмдарынын чемпиондук ордун багындырган Кайрат Нурбай болом. Ошондой эле биздин арабызга дагы бир мушкер Web Profite уюмунда чемпиондук орду багындырган бокс жана MMA боюнча спорт чебери Жакшылык Коңурбаев. Саламатсызбы? Биздин студиябызга кош келипсиз. Эми өзүңүз жөнүндө тааныштырып өтөлү. Жакшылык Коңурбаев деген ким? Кайсыл жактын кулуну? Спортко кантип келип калган? Биринчиден ассаламу алейкум. Учурашып кетейин. Өзүм Нарын областынын Нарын районуна караштуу Турак Талайынын уулу болом. 1998-жылы 13-ноябрда жарык дүйнөгө келгем. Ошо спорттук карьерам бул айылда окуп жүргөндө эле башталган. Спортко болгон сүйүү, спорттук карьера бул айылдагы кезде эле башталган. Айылда окуп жүргөндө кайсыл спорт менен машык баштагансыз? Биринчи биз бокста баштаганбыз. Айылда бир ошо 6-7 класс кезинде бокс ачылган. Ошол айылда дагы Бекжанов Фырсбек деген агай бокс ачып калды айылда. Ошол кезде биз спортко кызыгуу ошо айылдан баштап, ал кезде деле айылда бизде спорт зал деле жок болчу. Укмуштуудай эле бир эмеде биз өзүнчө эле бир мектептин спорт залына кирип машыгып, ошол жактан спортко болгон сүйүү башталып, ошондон баштап кеткен да. Анан ошол эмне себептен бокс менен андан улантып, бокс деле өтө бир популярдуу спорт түрү, жадалса алгач сүйбөнчүктөрдө олимпиада барасың, андан кийин профессионалдарга кетип калсаң болот. Бокс өтө популярдуу спорт түрү да, анан эмнеге бокс менен машыгып, андан ары мына карьераны улантып кеткен жоксуз? Билбейм, бокс ошо окуу бүткүчөктү 11 класска чейин кылдык. Ошо 11 бүткөндөн кийин шаарга келдик. Негеде спортко болгон деле бокска болгон эмем өчүп калды десем болот да. Бул MMA тармагы эр урушчага жагып кетип, ошо жака Тагаев Амангелди Тагайби клубуна кирип, ошо 2 жылдын жүзү болуп бартат. Ошо тармагын баштаган ошо. Демек, учурда дагы дал ушул Тагайби спорт клубунда машыгып келесиздер, Ушул клуб жөнүндө кыскача токтолуп кетсек, канчанчы жыл өтүп жүргөн, эгер билсеңиздер, ким машыктырат? Биз бул спорт клубубуз ачылганына 3 жылдын жүзү болуп калды, буюрса. Башынан бери эле башында ошо спортко, ММАге десем жаңылышпайм, мындай профессионалдуу беттешим, биринчи беттештеримде эле мен шаарга чыкканда агайга келгем, агайдын колунда. Анда биздин зал эми ачыла элек болчу. Анан агай ошо спорт клубдун основатели биздин өзү Тагаев Амангелди агайыбыз, өзү ачып, жана ошондой эле Тагаев Эмил деген өзүнүн байкеси бар, экөө кошулуп ушул залыбызды ачкан да. Азыркы учурда 3 жылдын жүзү болуп атат. Ушул залда ушул зал ачылганына 3 жыл убакыт болду да. Бүгүнкү күндө канча спортчу ошол жакта тарбияланып машыгат? Азыркы учурда орточо эсеп менен. Азыркы учурда орточо эсеп менен 30га жакын бала тарбияланат. Биз Тагаев Амангелди агайыбызга терең ыраазычылык билдирип кетсек, бизди ушинтип тарбиялап, бизге өзүнүн акыл насаатын айтып, залда эле эмес, көчөдө деле бүт жерден бизге айтат. Жакшы жүргүлө, өзүңөрдү жакшы алып жүргүлө, көчөдөн деле. Залда эле эмес, көчөдө деле бүт жерде өзүңөрдү мындай кандай десем, өзүңөрдүн профессионалдуу экениңерди мындай билдиргиле депчи. Биздин арабызга жаңы эле кошулган Жакшылык, бул дагы жөнөкөй жигит эмес, урматтуу телекөрүүчүлөр. Жакын эле февралдын аягында дал ушул чемпиондук, ВЭФтин чемпиондук ордун багындырды.
жалбасам 27 декабрь күнү ошол беттеш тууралуу айтсаңыздар. YouTube'га жакшы эле кандуу беттеш деп аябай көп талкууга алынды да. Кандай, ким менен болду беттеш, ал беттеш кандай, канча убакытка созулду? Эми бул чемпиондук куруу үчүн болгон беттешке мен заменага чыгып калдым. Ал кезде биз жана Кайрат айтып өткөндөй эле бул спортсмен дисциплинада постоянно даяр болуш керек. Мага заменага чыгып эме келип калдым, биз даяр болчубуз, чыктык. Алмамбет болчу каршылашым. Абдубасыл Алмамбет менен экөөбүзгө кур коюлду. Ошо экөөбүз 4 раунд согуштук. 4-чү раундда ошо чекеси жарылып, врачтар аркылуу токтоп жеңиш биз алдык да. Жеңиш кут болсун. Анан ушундай бир оор жаракаттар алган учурлар болот. Анан үй-бүлөдө ата-энеңиздер, жакындарыңыздар ушундай беттештерди көргөндөн кийин кандай абалда болот? Сиздерге кандай кеңештерин айтат? Сиздерди колдойбу негизи? Эми башында бир аз каршы болуп жүрүшкөн үйдөгүлөр. Эмне кыласың, өзүң ден соолугуңа зыян депчи. Жата калса мени залга жибербечи да башында. Акырын туруп алып, атамдар уктаганда акырын сумкаларды чогултуп алып качып кетчү элек. Эми кандай десем бул спорт өтө мындай, кандай десем, коркунучтуу спорт, ММА тармагы. Жаракат көп болот, күрөш, болевой деген бүт нерсе бар да ичиндечи. Мындай башка спортко караганда эң эле мына коркунучтуу спорт да. Сизде үй-бүлөңүздөр кандай мамиледе ушул спорт менен машыгып жатканыңызга? Эми ошондой эле баары эле темеле койсоң болмоган, кереги жок деген эле эмелерди айтат. Негизи үйдө маамдар деле өздөрү деле бирок паам колдойт да. Эми өзүңдүн тандооң, өзүңдүн эмегиң, өзүң сүйгөн ушуну дакан салып кетем десең, анда баштагандан кийин таштаба дейт. Ошо ар бирибиз өзүбүздүн тандообуз, өзүбүз кандуу болобу, эме болобу ошону билип туруп анан келдик да ушул спортко. Анан учурда рекордуңуз канча? Меники 5-0 учурда. 5-0. Анан буга чейин Кыргызстан жергесиндеги уюмдарда күч сынап келесиз. Алдыда кандай пландар дагы башка жок дегенде Казакстандан, Россиядагы уюмдар менен сүйлөшүүлөр жүрүп баштадыбы? Ооба, Кудайым буйрса, жакшы пландар бар. Алдыга койгон пландар эми гана башталды десем жаңылышпайм. Биздин агайыбыз Тагаев Амангелди агай жана ошондой эле айтып кеткөндөй, агайыбыздын байкеси Тагаев Эмил байке биздин бойлорду сүйлөшүп берет постоянно. Азыркы учурда дагы бой чет жака сүйлөшүүлөр башталды. Бул курдун ээси болгондон кийин ушу жеке эле Казакстан эмес, башка жак күчтүү организацияларына киргенге Кудайымыз даярбыз да, биз сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Биз дагы тилектешпиз ал ойлордун ишке ашышына. Анан Кайрат мырза, сиз буга чейин бир ирет ошол Москвада Колизей уюмуна барып чемпиондук курду багындыргансыз. Ошол чемпиондук кур 2019 жылдын аягында оңой болдубу жеңиш? Бул беттешке бирок чыгам деген кандай десем оюм деле анча жок болчу. Мындай башка бойго даярданып аткам да, негизичи башка бойго даярданып Санкт-Петербург шаарында Вев Профайтта боюм бар болчу. Ошол жака даярданып барып, ал бойду утуп келатканда агайым айткан, мен ушул курга беттешем депчи. Агай каршы болгон, бирок эмне кыласың, кече эле уруштуң депчи. Келип туруп 2 күндөн кийин эле ушул курга беттешкем да. Бул Колизей Москва шаарындай кандай десем жакшы организациялардын куру. Ал жерде мен круговой системада 7 баланы утуп ушул курдун ээси болдум да. Аябай кыйын болду, бирок бул поезддун, бул курдун орду өтө чоң да мен үчүн. Демек, бир күндүн ичинде 7 мушкерди артта калтырып, анан ушул курга ээ болдуңуз, Ал өтө кыйын болду, бирок мен үчүн кандай десем сабак, мен үчүн мындай ошибкаларымды көрдүм, кайсы жерде ошибкаларым бар. Мындай 7 бала менен беттеш деле оңой эмес экен. Акыркы беттешиме чыкканда уже мен дыхалкам, уже мурдум деле мындай бир аз айрылып мындай калды да, уже мурдун бияктары бүт айрылып, чыкпай коембу деп, чыкпай койсомбу деген ойлор деле болду. Бирок спорт болгондон кийин, бул мен сүйгөн спорт болгондон кийин мен до конца чыгып ушу курду ээси болдум да. Анан ар бир беттешке чыгууга даярдыктар көрүлөт деп буга чейин сөз кылдык. Анан ошол өзгөчө кандай даярдыктар болот? Мисалга алсак, албетте биринчи кезекте бул
дисциплина деп да айтып калдыңыздар. Анан ошол беттеш алдында же болбосо жалпы эле ошол машык учурунда машыктыруучулар кандайдыр бир нерселерге тыюу салынабы, дисциплина канчалык оор, ошол жөнүндө айтып кетсеңиздер. Беттешке убактысына карап даярданабыз да. Эгерде Кайрат айтып өткөндөй беттеш 2 айга созулуп, 2 айда беттеш боло турган болсо, башында 1 ай, 1,5 ай биз полный контакт физика, кроссфит, выносливостька баарына иштейбиз, борьбага акцент көп жасайбыз. Анан где-то вес да куш керек да. Бойго жакын калганда биз тыюу салынган эмелерди, туз, ошондой эле таттуу, тузду, камырды, ошондой эле жегенге тыюу салынып, ошо жанагы сиз айткан дисциплина эмени кармап, вести түшүрүш керек болуп калат да. Ошондой нерселерге тыюу салынат. Азыр болсо викторина уюштурганбыз, дал ошол MMA жаатында көпчүлүк UFC уюму бар. Эми көпчүлүк жакшы тааныйсыздар. Дүйнөдөгү эң беделдүү уюм. Дал ушул UFC'нин тарыхына, UFC'деги мушкерлер жөнүндө суроолор түзгөнбүз. 3 варианты менен туура вариантын тапсаңыздар, бизге айтасыздар. Анда эмесе алгачкы суроо оңой эле суроо десек болот. Эми биринчи суроого кезек берсек, Хабиб Нурмагомедов UFC'деги алгачкы беттешин кайсыл жылы өткөргөн? 2010 жылы, 2011 жылы же 2012 жылы? 2012 жыл. Сиздин вариант? 2012 жыл. Ким менен беттешкен маалымат барбы? Ким менен беттешкен маалымат жок, бирок аны көргөм да. Кайсы? Сапердин атын билбейм, бирок ал беттеш тууралуу маалыматым бар. Анда эмесе туура вариантка кезек берсек, туура таптыңыздар. 2012 жылы 20 январда алгачкы беттешин өткөргөн. Анда Иран өлкөсүнүн балбаны менен беттешип жеңишке жеткен. Кайсы ыкма менен жеңишке жеткен деп ойлойсуздар? Нокаут менен. Эми коронный ыкмасы кайсы болот? Албетте муунт ыкмасы менен жеңишке жеткен. Хабиб албетте партерде мыкты экендигин жакшы билебиз. Анда эмесе экинчи суроо. Эл Кукуй каймана аты менен белгилүү мушкер ким? Тони Фергюсон, Макс Холлоуэй же Даниэл Кормье? Тони Фергюсон. Тони Фергюсон, анда эмесе туура жоопко кезек берсек, чындап эле Латын Америкада бул бизге которгондо Джесс Кемпир дегенде түшүндүрөт экен. Ошол атаандаштарына коркунуч жараткандыгы үчүн дал ушундай каймана ысымга ээ болгон экен. Үчүнчү суроо. UFC'нин тарыхында 2 салмак ченинде чемпиондук курду утуп алган алгачкы мушкер? Даниэл Кормье, Конор Макгрегор же Джон Джонс? Конор Макгрегор. Бул суроого да туура жооп бердиңиздер. Чындыгында ал Конор Макгрегор 2 салмак ченинде чемпиондук курду багындырган. Биринчисин 2015 жылы, экинчисин 2016 жылы утуп алган жайы бар. Төртүнчү суроо. Эми Валентина Шевченко жөнүндө суроо бербей койсок болбойт. Валентина Шевченко UFC'де канча беттешке катышкан? 9 жолу, 10 жолу же 11 жолу? Албетте санаш кыйын, эми ойлонуп канча болушу мүмкүн? 9 болушу мүмкүн, менин оюмча. 9. Сизде 10, 11 же 9? Кайрат 11 беттеш капты. 11 беттеш, Анда эмесе туура жоопко көңүлүңүздөрдү буралы. Кайрат мырза туура тапты. 11 жолу беттеш өткөргөн экен. Жана 9-ун жеңси 2 жолу жеңилип калган. Эми экөөнө тең Аманда Нунеске текке каршы жеңилген. Анда эмесе 5-чи суроо. UFC'нин тарыхында чемпиондук курду катары менен бир нече жолу коргоп рекорддук көрсөткүчкө ээ болгон ким? Деметриус Джонсон, TJ Дилашоу же болбосо Жорж Сен-Пьер? Димитриус Джонсон. Сизде вариант? Джонсон. Кошуласыз. Бул мушкер азыр UFC'де же башка жак? Туура, сизде маалымат абдан көп экен. Анда эмесе туура жоопко кезек берсек, Деметриус Джонсон 11 жолу катары менен чемпиондук курду багындырып коргогон. Андан кийин Генри Сеходого акыркы 12-чи беттешине жеңилип, учурда One Championship Азиядагы алдыңкы уюмдардын биринде күч сынап келет. Анда эмесе кийинки суроо. UFC'нин тарыхында кайсы мушкер эң жаш чемпион аталган? Брок Леснар, Роберт Уитакер же болбосо Джон Джонс? Джон Джонс. Легендарлуу Джон Джонс 23 жашында UFC'нин чемпиону аталган.
Бул суроого дагы туп-туура жооп бердиңиздер. Алкыш болсун. Анда эмесе акыркы 7-чи суроо. UFC'nin алгачкы мелдеши кайсыл жылы орун алган? 1987 жылы, 1993 жылы, же болбосо 1997 жылы. 97 жылы болду. Сизде кандай вариант? Экинчиси кандай канчанчы жылы? 1987, 1993 жана 1997. 90 Туура вариантына кезек берсек, биринчи жолу 1997 жылы UFC 1 мелдеши орун алган экен. Негизинен экөөңүз сурду кошкондо бардык суроого жооп бердиңиздер. Демек, маалымат аябай эле көп экен, Бир гана октагонго чыкпай, ошол беттештери дагы дайыма калтырбай көрүп турсаңыздар керек. Мындай, биздин максат өзү негизчи UFC да. Ошондуктан биз ал жакта маалымат болуш керек. Кайсы вестер, мисалы үчүн биз азыр Дмитрий Джонсонун весиндебиз да, 57 килограмм. Ошондуктан биз ошо байеске мындай, кандай десем, ошо байестен десем жаңылышпайм, сабак алабыз. Жана ошондой эле Джон Джонс. Анын рекордун буйрса ушул бузганга аракет кылабыз Джон Джонстун. Анткени 23 жашында, мен азыркы учурда 20 жаштамын да. Буйрса 2 жыл вакыттын арасында UFC'ге жетип калсам, буйрса анын рекордун бузганга менде кандай десем, шанс бар. Мүмкүнчүлүк бар. Сиз кайсыл ошол UFC'деби же ошо башка уюмдабы чыгып жүргөн мушкерлерди мындай баалап ошолдон сабак алайын деген ойлор барбы? Же болбосо мүмкүнчүлүк болсо ушул менен чогуу машыгат элем деген мушкерлер барбы? Негизи эле билбейм, эми эч кимди деле көмүр тутпайм мен. Бирок ошо байестерди карап, сырттан карап, тренировкаларын карап, мындай кандай десем, сырттан карап эме кылып жүрөбүз да. Постоянно эле. Дагы жогоруда суроолордун ичинен Тони Фергюсондун кайманасы Эль Кукуй экендигин белгилеп өттүк. Сиздикке жаңылбасам левша, Анан левша экендигин эми түшүнүктүү, сол кол менен көбүрөөк иштейт экенсиз. Бирок эмне үчүн ушул каймана атталдыңыз? Башка деле варианттар болсо керек. Анткени мен жаңы залга келгенде любительский турнир болгон. Ошо любительский турнирде кандай десем, ошо сол стойкага туруп, ошо сол кол менен көп эме кылгам да. Нокдаун кылып, ошо любительский ошо сол кол менен утуп алдым десем жаңылышпайм да. Ошондон кийин эле анан лепша деген кайманатты беришкен да. Сизде кайманасың барбы? Кандай кайманасың? Кайманатым Атаман. Атаман? Эмне себептен мындай ысым? Эми Атаман деген ысым бул биринчи дегенди билдирет да. Мен өзү негизи эле биринчи болуп жүргөнү жактырам. Ошону өзүмө мындай тутам да, ошо биринчи болуш керексиң, номер 1 деген. Мектеп учурунда эле мен ушул бизде болот да, эркектердин да, эркек балдардын арасында мындай биринчилик Атаман дегенчи. Ошо 1-классыман 11-классыма чейин биринчи Атаман болуп келгем. Ошондуктан агайыбыз деле мындай Атаман деген сага көбүрөөк жарашат депчи. Атаман деген кайманатты өзүмө камтыгам. Жакшы, жакшы. Анан ар бир мушкердин өзүнүн коронный бир ыкмасы бар эмеспи? Сиз кайсыга көбүрөөк басым жасайсыз? Мен треугольник ыкмасына, анткени бойлорумдун көбү эле жаңылышпасам 90% треугольник менен уткан. Өз учурунда жогоруда да белгилеп өткөндөй грэплинг боюнча да спортчу. Демек, грэплинг боюнча дагы мындай ошол алган ыкмалар сизге жардам берет бүгүнкү күндө. Эң эле жакшы көргөн ыкмаларым бул треугольник, рычаг жана ошондой эле гильотина ыкмаларын аябай жакшы өздөштүргөм. Треугольник ыкмасын бул күнүнө 100 жолу эле жасап жүргөм да, уже көздү жумуп ала тургандай деңгээлге жеткизгем да. Сиз болсо бокс менен машыгып келгенсиз, демек негизги ыкма туруу, буттан туруу да басым жасайсыз, Мен көбүнчө буттан туруу мен алгам да, досрочно бүтүргөнгө аракет кылам да мен. Бирок күрөштүн деле жок дебейм, күрөштүгө деле акцент беребиз да. Жанында грэплингдин чемпиондору турганда эме опыт алып алмашып менде деле бар десем. Эми алдыдагы пландар жөнүндө сөз кылалы. Учурда 20 жаштасыз, дагы 23 жаштасыз, алдыда келечек эми 35-40 жашка чейин деле октагондо өз күчүн сынап жүргөн мушкерлерди билебиз. Анан алдыда кандай пландар бар? Эми дароо эле UFC деген да бул жомок болуп калышы мүмкүн. Алгач башка бир тепкичтерди башка уюмдарга
өз күчүн сынап, андан кийин өтүш керек. Ошол пландар тууралуу сөз кылалы. Буюрса да биздин эң максатыбыз биринчи орунда бул ошо UFC'ге жетиш. Ошо сиз айткандай UFC'ге сразу эле эртең эле барып отура албайбыз. Ошого жетиш үчүн аракет кылыш керек да, тынбаган мээнет. Ошондой аракет. Бирде биякта бир согуш өттөш өткөрсөң, буюрса күчтүү организациялардан ылдый-ылдыйдан баштап өтө дисциплина болот деме болот да. Рейтингке бай организацияларга барсак, өткөрсөк, өзүбүз жакшы көрсөтсөк, UFC деле алыс эмес иншалла бизге буюрса. Бизде азыркы учурда жакшылык айтып кеткендей сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Өзүбүздүн сүйлөшө турган кишибиз бар. Тагаев Эмил деген байкебиз өзү сүйлөшүп, азыр буюрса жакын арада жакшы уюмдарга иншалла келишим түзгөнүнө аз калды да. Буюрса ошол организация аркылуу биз ошону курун багындырсак, UFC'ге жол ачылат. Анан учурда Кыргызстанда ММА'дин деңгээли канча? Албетте күчтүү спортчулар чыгууда. Анан Кыргызстандагы ММА'дин потенциалы канчалык деп ойлойсуздар? Анан Кыргызстандан чыккан мушкерлердин кимисин көбүрөөк баалайсыздар? Бул Кыргызстанда азыркы учурда жакын арада уже мындай ММА популярдуу спорттордун түрүнө кирип калды. Ошо Кыргызстаныбызда көпчүлүк эле жаштар ММАга барып башташты. Жана ошондой эле айтып кеткендей, мурун колдоочу эле мындай ММАга чыккан балдарды, мушкерлерди азыркы учурда уже колдоо башталды. Бирок чынын айтканда көп эле колдой бербейт. ММАга чыгып жүргөн балдардычы, эмнегедир мындай кароосуз калган жетим балдардай эле да. Мындай түздөн айтканда мындай кыргыз элебиз. Кыргызстан атыны, Кыргызстан желегин, Кыргызстан туусун мындай чет мамлекетте желбиретип эле жүрөбүз, бирок эмнегедир бизге болгон мындай внимание мындай жок да. Чынын айтканда. Анан ошол бүгүнкү күндө чыгып аткан мушкерлерден, кыргыз мушкерлердин кимисин мындай көбүрөөк баалайсыздар жана кимиси буюрса дагы UFC'ге чыгат деп ойлойсуздар? Ошол Шевченко, Физиевдин атынан. Ал буюрса азыр Мусулманкул азыр чоң бир организацияларда өткөзгөн да. Ошо Мусулманкул дагы ким Сатыбалдиев ошондой эле. Өткөндө эле болуп өткөн Брейвде болгон биздин 3 кыргыз байесибиз дагы байкелерибиз да жаңылбайбыз, ошо 3 өтөң жеңип жеңишке жетип келишти. Ошо баарынан эле көрөм мен UFC'ге буюрса. Бир 2-3 жыл аралык ичинде кыздар көп басым жасайбыз деп көзүм жетет да. Буюрса биздин кыргыз мушкерлердин арасында өтө өзүн мыкты алып жүргөн байестер бул эң эле аракетчил байкебиз Канат Келдибеков. Мен өтө мындай жактырган байестердин бири да. Анткени мындай Кыргызстандын алгачкы байестердин бири Канат Келдибеков, Бусурманкул. Буюрса шанстар бар бизде. Бизге жол ачып берет деп ойлойбуз ушу байкелерибиз. Ошолордун артынан биз барабыз. Бусурманкул Абдибайт уулу ошол жакында Eagle Fighting Championship Нурмагомедовдун лигасында күч сынайт. Эми ошол эле кезде Канат Келдибеков да жакында аса уюмунда өзүнүн кезектеги беттешин өткөрөт деген маалымат чыкты. Ал эми ошол эле Абдисалам Кубанычбек уулу болсо Brave FC'де өзүнүн мыктылыгын көрсөттү. Буга чейин айтып өткөн дагы бир мыкты уюм One Championship'те Камран Абасов бар. Ошондой эле кече жакында дагы бир мушкерибиз ал жакта дебют жасады, бирок тек каршы утулуп калды. Бирок ал дагы бир жакшы көрсөткүч деген ойдобуз. Анан Сатыбалдиев деп калдыңыз. Ал дагы ошол учурда UFC'ге чыгат деген ойлор көп. Дедик 1 жыл болуп калды го дейм. UFC'ге мына чыгат деп, бирок дагы деле чыга элек. Анан карьераңызда дал ушул Азиз Сатыбалдиев менен дагы беттеш өткөрүп жеңилип калган экенсиз. Бирок анда аябай эле жаш болсоңуз керек, ошол беттеш тууралуу токтолуп кетсек. Ошо ал беттешке өзү негизи бизде ой жок болчу, чыга турган. Ал гран-при болгон Ош шаарында. Биздин залдан, ар бир залдан бирден эле бала чыгат деген, биз 2 бала чыгалы десек, мындай болбой коюшкан. Анан ошол бойго алып барганбыз, өзүбүздүн залыбыздан бир байкебизди. Ага чейин эле залдан 2 бала мушташмак, ошолорду алып барып жолдон келатып эле байкебиз чыгат дегенде барганда кейбиркилер вес кыла албай калышкан, кейбиркилер травма болуп калышкан, анан бала жетпейт, чыгасыңбы дегенден бул деле мен какой-то мүмкүнчүлүгүм, балким мен курдун ээси болуп калам деген гран-при болгон, ошого чыгып кеткем. Ал кезде 18 жашта болчум. 18 жашта ошо Азиз Сатыбалдиев байкебиз менен беттешкем.
бул мага мындай кандай десем карьерамда болгон мындай утулуп калсам деле бул мага мындай артка жол эмес да, бул мен үчүн жакшы тажрыйба. Утулсам байкеме утулдум да, башка бирөө утулган жок. Азыр болсо биздин эфир аягына чыгып бара жатат. Анан аягында сиздерге эркин микрофон берели. 30 секундадан ардыңыздар. Жалпы элге кайрылсаңыздар болот. Айта кетчү нерсе, үйдө көрүп жаткан ата энеме салам. Жана ошондой эле мен жубайыма, буюрса жакында ата болгон атам, бир туугандарыма салам. Мени колдоп жүргөн ага ийниме, агайыма, Тагаев Эмил байкеме сиздерге терең ыраазычылык. Жана ошондой эле залда күн сайын мага өзүнүн мындай поддержкасын тээп жүргөн балдар, досторума чоң салам. Бүт эле досторума айта кетсем, мен менен чогуу кадам таштаган досторум буюрса ийгиликке жетебиз. Кана десем, бир болсок баарын жеңебиз. Кудайым буюрса. Мен менен чогуу таштаган кадам Нусратилла уулу Алмамбет деген мен бир тууган бөлөм. Ал экөөбүз чогуу ушу спортко аттанганбыз. Буюрса азыр анда бага ачылып кетет буюрса. Бүт баарына салам. Тынч болгула. Сизге да кыскача. Ушу үйдөгүлөргө, ата энеме, бир туугандарыма, жеке эле мени тааныгандардын баарына салам. Мени колдоп жүргөн байкелер, бир туугандарыма баарына чоң ыраазычылык билдирем. Жана ошондой эле агайыма, агайым байкесине, баардык досторума, Тагай би клубуна чоң салам. Чоң рахмат сиздерге дагы атайын убактыңыздарды бөлүп биздин студиябызга келгениңиздер үчүн. Мындан кийинки карьераңыздарга чоң ийгиликтерди каалайбыз, жеңиштерди каалайбыз. Албетте эми жеке жашоодо дагы ийгиликтер болсун. Анан эң негизгиси ден соолукта болуңуздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз аралаш уруш өнөрүнүн өкүлдөрүн чакырып, ушул спорт түрү боюнча кенен маалымат берүүгө аракет кылдык. Аны эмесе коноктор дагы бир жолу тааныштырып коелу. Дал ушул веб буюмунун чемпиондору Кайрат Нурбай уулу жана Жакшылык Конурбаевтар болушту. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен толук бир жумадан кийин кайрадан көрүшөбүз. Бүгүн алып баруучулук милдети менен Кубан Жумайбидинов аткардым. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар.